Урматтуу айдоочулар, Ошто машиналардын рулевая рейкасын эң жакшы оңдогон Шухрат деген уста агабыз бар эле. Анын устаканасы билесиздер, Мамуров көчөсүндө жайгашкан эле. Мамуров көчөсү менен Калинин көчөлөрүнүн кесилишинде. Азыр эми сноска байланыштуу Шухрат агабыздын устаканасы мурдагы устаканасынан бир 500-600 метр ичкерээкке кириптир. Азыр жолго чыгып, дарегини сиздерге түшүндүрүп берем. Мына ушул дарбазадан киргенде Шухрат агабыздын устаканасы ушул жер. Аябай жакшы устакана болуп ачылыптыр бул жер. Мурдагы устаканасына караганда бул жер жакшыраак ачылыптыр. Анан тынчыраак, чоң жолдон ичкерээк, Эркин деген чайкананын жанында. Анан киргенде мына жактары да кенен экен, бул жакта өзүнүн кеңсеси, намазканасы бар экен. Жакшы бир шарт түзүлүптүр да. Мына азыр 3 яма навес туугандар. Бул жерге 2 машинаны коюп алып азыр рулевая рейкаларын оңдоп атыптыр да. Мына ушул кишини тааныйсыздар да. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Иштер жакшыбы? Рахмат. Мен негизи машинамдын рулевая рейкасыны дайым ушул кишиге каратам. Ошто бул кишини айдоочулардын дээрлик 80-90% тааныйт да. Өзү рулевая рейка оңдогонуңузга канча жыл болду? 18 жыл. 18 жыл болду. Көрдүңүздөр? 18 жылдан бери канчалаган машиналардын рулевая рейкасын оңдоду да. Алып чыгып полностью оңдоп, кыскасы зыңгыйтат да. Рульга тиешелүү нерселер болсо, рейкага тиешелүү нерселер. Бияка көчкөнүңүзгө канча убакыт болду? 1 ай болду. 1 ай болду. Жаңыдар экен, жаңыдар. Болду. Эми кышы жайы ушул жерде кызматтасыз. Кудай кааласа. Болду, сонун экен. Бир катар текшерип дейм да. Текшерген эмес, эми тартып реклама кылганы келди бака. Да, биякта бир ямага машинаны коюп оңдоп атат экен. Бул жакта болсо дагы бир ямасы бар. Анан бүт инструменттерин коюп алган. Анан наракта да инструмент текчеси бар экен туугандар. Анан эми бул жакта мына баннерде дагы бүт ушу рулевой рейкага тиешелүү болгон тетиктерди, анан телефон номерлары менен биякта мына тетиктер гарантиясы менен деп жазып илип коюптур. Бул эми маалымат тактайчасы, навеста бийик курулуптур негизи. Биякта бир машина турат. Бул жакта дагы бир машина турат. Анан мындай дамкраттарында жаңылап жакшы кылыптыр. Жаңы устаканага жаңы дамкраттар дегендей. Бул Lexustун дагы рулевой рейкасын оңдоп атыптыр. Бул жакта да мына көрдүңүздөр, атайын ушу инструмент яшикчеси бүт баарыны ушул жакка коюп коюптур. Бул жакка коюп алып, оңдоп, түздөп, анан кайра апарып бияка сала берет да. Мына шакирттери, усталар оңдой турганын оңдоп, ямада бир өсүп жүрөт. Кыскасы ушундай туугандар. Ушул жерге алып келе бересиздер. Машинанын өзү рулевой рейкасы бузулганда, оңдоо зарылчылык болгондо өзү билинет. Мындай лифт пайда болуп баштайт, нарака бирака болгондо кичине лифт пайда болуп баштайт. Анан нары урганда, бери урганда кытырап баштайт, бошоп баштайт, кыскасы ойноп баштайт. Ушундай. Мына устакана. Бул жерде сыртына жаза эле экен азырынча. Бирок Эркин чайканасы мына жанында турат. Эркин чайканасын жакшы билесиздер. Бул көчө болсо асфальт көчө, 54-көчө экен, карта боюнча карап келсе деле болот. Санкт-Петербург көчөсүнөн Ферганскийден бери бурулуп кирет да. 54-көчөгө. Биз азыр бул жагынан кирдик. Бул көчө туугандар, ушу көчөлөрдүн жогору жагындагы көчө Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн имараты бар, Ошол айыл өкмөттүн имаратынан бир аз эле мындайрактан Самсакананын жанынан кирет. Жана Фатима деген эртең менен шорпо бышырып, нан бышырып, ал жерде каймак берген жана гайлер тамак ичкен жер бар го. Фатима деген ашкана. Ошол ашканадан бери бурулуп кирет, андан бери бир 300 метрдей келет да. 51 беле? Мына көчө 54 эмес, 51-көчө экен туугандар. 51-көчө. Ушу Эркин чайканасынын алдында. Бул жерде сырт жагында дагы стяжкаларды куюп, жакшына кылып коюптур. Ушу ичкери бош эмес болсо, сыртка деле машинаңыздарды коюп оңдотуп кетсеңиздер болот экен да. Негизгиси мурда жолдун боюнда эле ал жер аябай тополоң эле да. Азыр бул жерге болуп калыптыр, жакшы болуптур негизи. Ушул туугандар. Келе бересиздер, биз номерун да жазып койдук, Шухрат аган. Ушул жерде болот өзү. Ассаламу алейкум.